Саламатсыздарбы, куттараны кызуучулар! Бул павлония көчөттөрү. Караңыздар, кээ бир менин подписчиктерим комментарий жазат, азыр алып тиге калсак болобу деп. Азыр август айы да, азыр август айы. Бирок бирөөнү тияка кичине топурагы менен көчүрдүк элек, топурагын жарым түшүп, жарымы калды, то есть айланасында казган топурак талкаланып кетти да. Ошону тияка алып барып көчүрдүк элек. Азыр көрсөтөм канчалык өсүп атат. Пауза коюп турайын. Көрдүңүздөрбү, кечээ көчүргөн элек. Топурагы менен көчүрүп жатсак, топурагы жумшагыраак экен, жарым топурагы түшүп кетип, тамырынын жарымы ачылып калган. Азыр август айы. Мынтип чоң жалбырактар шөлпүйүп, кыйналып атат, өсө албай. Эми кечээ эле көчүрдүк да, сугарып коюп атабыз күн салкындаганда. Эми мындан ары кандай өсүп кетет, аны байкаштырып турабыз. То есть кыскасы айтайын дегеним, куттаранын көчөттөрүн март, апрель, май ичи которсо болот, которуп тиксе болот же болбосо октябрдын аягы, ноябрь, суук түшкөнгө бир 10 күн калганга чейин тиксе болот.